Сейдалиева Бүзура, 68те. Мен Канттан келдим. Ковид болуп, эки өпкөм пневмония болуп, тяжелый болуп келдим. Мен аябагандай башым көтөрө албай жаткам. Бизге келгенде булар, доктурлар, бизди жакшылап дарылады, жакшы мамиле жасашты. Анан бизге жанагындай ысык компот сыяктуу берди, чай. Биз ошондон бутубуздан туруп, жакшы болуп калдык. Температурабыз түшүп, жүргөн турганыбыз жеңилдеп, өзүбүздү жакшы сезип калдык. Анан кийин эмнесине эметип атасыңар, булар деген чөп дары, булардын зыяндары жок, муну эмнеге эле тиги эмеге чыгарып атасыңар, бул анан кийин кишини өлтүрөт, анан кишини ууландырат. Илгерки апаларыбыз, биздин баарыбыз эле ошо менен дарыланган да, булардын зыяны жок, наоборот, жакшы болуп калдык биз ошону ичкени. Дагы бер деп сурап атабыз булардан, ошону берсеңер, биз жакшы болуп калат экенбиз деп. А болбосо биздин температурабыз түшпөй турган, биз аябагандай катуу жөтөлүп, тура албай атканбыз. Ошону ичкенден кийин биз тердеп, өзүбүздү өзүбүз жакшы сезип калдык. Рахмат дедик. Ушуну ким чыгарса дагы, ошого чоң ыраазычылыкты билдирдик. Биздин президентибизге биз аябагандай ыраазыбыз. Биринчи күнү келгенде ошондо эки маал ичтим. Эки маал ичкенде мындай көп эметкен жокпуз, сезген жокпуз. Даже туалетке барганда бизге кыйын болуп аткан, моча чыкпай. Ошону ичкенде мочабыз да жакшы чыкты, өзүбүздү да жакшы сездик. Экинчи күнү ичкенде уже бизге результат боло баштады ошол дарыдан. Ошону ичкенден кийин мен аябагандай өзүмдү жакшы сезип калдым. А болбосо турбай, тяжелый болуп жатканмын.